Красавчики джигиты, скоро уже считанные дни и Новый год. Для начала вечера я хочу вас поздравить с наступающим с Новым годом, пожелать вам удачи, успехов и, самое главное, здоровья. Чындыгында бүгүн берекелүү Ош шаарыбызда Ош технология университетинде өзгөчө байрам, өзгөчө салтанат. Андыктан мына ушул жаңы жылыбыз баарыбызга ийгиликтүү жыл болсун деп, өзүбүздүн маанайыбыз үчүн бир шаңыраак кол чабыңыздар. Жаңы жыл кутту болсун! Бүгүнкү ишибизди ачып берүү үчүн мен бул тарапка чакырайын Ош технология университетинин ректору, техника илимдеринин доктору, профессор Абидов Абдыкадыр Омарович. Для официального открытия сегодняшнего сказочного вечера я сюда приглашаю ректора Ошского технологического университета, доктора технологических наук, профессор Абидов Абдыкадыр Омарович. Ош Куран окуу процессин уюштуруу департаментинин директору, доцент Айтиев Мукталип Арапаевич. Председателя профсоюзного комитета Ошского технологического университета, доцента, кандидата исторических наук Мамытова Улукбека Чанышевича. Оштун административдик чыгарма бөлүмүнүн башчысынын, экономика илимдеринин кандидаты Алтынбек Батырович. И директора департамента по воспитательной работе и социальному развитию, кандидат исторических наук Ыдырысов Рамис Джумабековича. И, конечно, приглашаем как молодежного комитета, лидера, как бы сказать, Джоомарт Дооронбекова. Саламатсыздарбы, урматтуу агайлар! Майрам кут болсун деп эле, уруксат этиңиздер, бүгүнкү ишибизди официалдуу түрдө ачып берүү үчүн Ош технология университетинин ректору, техника илимдеринин доктору, профессор Абидов Абдыкадыр Омарович агайыбызга узаталы. Саламатсыздарбы, урматтуу студент достор! Мына жогоруда айткандай, бүгүн өзгөчө байрам, баарыбыз үчүн өзгөчө кече. Мына эски 2019-жылдын бүтүшүнө саналуу эле күндөр калды. Буюрса, саналуу күндөрдөн кийин жаңы 2020-жылды тосуп алабыз. Мен ойлойм, бул жаңы жыл өзгөчө майрам баарыбыз үчүн, себеби дегенде календардык жыл бүтүп, ар бир адам, ар бир коллектив ошол эски өтүп бараткан жылда кандай жумуш аткарды, эмнелер жасады, эмнелерди үлгүрдү, ошол жөнүндө өзүнө отчет берип, өзүнүн алдына отчет берип, анан жаңы жылга жаңы ой тилектерди, максаттарды коет экен. Мен ойлойм, мына өтүп бара жаткан 2019-жыл биздин коллектив үчүн, жалпы Ош технологиялык университети үчүн, анын ичинде ушу биздин жалпы студенттер үчүн жакшы жылдардан болду десем, жаңылышпаймын. 2019-жылы студенттер дагы, биздин студенттер көп ийгиликтерге жетишти. Мындай эле айтып өткөндө, баарыңыздарга белгилүү болгон, бизде Шоор лигасында оригинал командабыз быйыл дагы бир жолу ошол Кыргызстандагы Тамашоо лигасында чемпион болду, билесиздер аны. Биздин студентибиз Кыргызстандын түштүгүндөгү ошол алып баруучулардын арасында жеңүүчү болуп табылды. Жакында эле мына ыр боюнча конкурста биздин эки студентибиз финалга чыкты. Андан башка дагы көп ийгиликтер бар. Мына Анжан шаарында болгон спорттук мелдеште биздин студенттер экинчи орунду алып келишти эл аралык мелдеште. Сиздер үчүн университетте бир топ лабораториялар ачылды. Көп багыттар, жогорку кесиптик билим берүү багыттары, орто кесиптик билим берүү багыттары аккредитациядан өттү. Быйыл ушундай чоң ийгиликтер болду, бирок мен ойлойм, бизде алдыда дагы көп ой максаттарыбыз бар. 2020-жылга дагы көп ар бирибиздин тилегибиз бар, ниетибиз бар дегендей, максаттарыбыз бар. Ылайым ошол максаттарга жеткенге баарыбыз аракет кылышыбыз керек. Албетте, баягы ийгиликтерге сиздер ар бириңиздердин салымыңыздар бар. Ошол сиздердин салымыңыздар жалпы Ош технологиялык университетинин. өнүгүшүнө кошкон салымыңыздар. Мен ойлойм, алдыда да көп ийгиликтер болот. Сиздер ошол көп ийгиликтердин катышуучусу болосуздар, көп ийгиликтердин ошол күбөсү болосуздар деп ойлойм. Сиздерге баарыңыздарга ден соолук каалайм. Окууңуздарда чоң чоң ийгиликтер болсун, ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө аманчылык болсун. Мына бүгүнкү кече, бүгүнкү майрам өзгөчө майрам. Мен белгилеп айтып коюшум керек, мына бүгүнкү кечеде сиз Өзбекстандан келген студенттерибиз катышып отурат, өзгө шаардан келген студенттерибиз катышып отурат. Мен ойлойм, сиздер ушу ынтымакта жакшынакай болуп, бири бирибизге жакшынакай каалоо тилектерди айтып, бүгүнкү кечени жакшынакай өткөрөсүздөр деген чоң ишеничтемин. Баарыңыздарга чоң чоң ийгиликтерди каалайм, саламатта болуңуздар дайым деп, бүгүнкүдөй маанайда жадырап жайнап жүрө бериңиздер. Азыр Омаровичке рахмет. Сөз кезеги Оштунун окуу процессин уюштуруу департамент директору, доцент Мыктыбек Арапаевичте. Саламатсыздарбы, урматтуу студент достор! Мына жогоруда Абдыкадыр Омарович айтып кеткендей, биздин Ош технология университетинин студенттери үчүн биз ректордук бал деп коебуз. Мына Абдыкадыр Омарович жетектеп, студенттер үчүн кече уюштуруп, канча жылдан бери бул традицияга айланып калды. Мына ошол традиция бүгүн дагы ошол уланып, жалпы студенттер ушул жерде көңүлдүү маанай менен отурасыздар деп ойлойм. Жана айтып кеткендей, окуу процесси боюнча бир канча жетишкендиктер студенттер тарабынан билесиңер. Бир канча шаарларда биздин студенттер окуп жүрөт. Окуу алмашуу процесси боюнча чет өлкөдөн, жакынкы өлкөлөрдө, ближний, дальний зарубежье деп коебуз. Андан сырткары, мына жакында эле Корея мамлекетинде биздин беш студентибиз бюджеттик орунда окууга өттү деп, мына кечээ көрдүңүздөр. Мына сиздердин ушул окууга болгон кызыгууңуздар деп ойлойм. Ошондуктан сиздерге окууларда ийгиликтерди каалайм, балдар, кыздар. Жаңы жылды ушу жакшы маанай менен, ушу бүгүнкүдөй, мен жана кирип келатып айттым, биздин студенттерибиз же биздин студенттер эмеспи деп, мына бүгүнкүдөй жаркырап, жаңы жылды жакшы күтүңүздөр. Баардыгыңыздарда ийгиликтер болсун, окууну жакшы, ийгиликтүү аяктап, турмуш жолдо ушул Оштууну даңазалай турган, келечекте бир алдыңкылардан болушуңарды тилеймин. Рахмат. Директор кабыл болсун. Оштунун профсоюз комитети төрагасы, тарых илимдеринин кандидаты, доцент Улукбек Жанышевич. Урматтуу студенттер, саламатсыздар! Бүгүнкү алдыбызга койгон максат биздин келечекте улуу инсан болобуз деп, чоң чоң үмүт тилектер менен ушул университеттин кадамын таштап, биздин университетке келип отурасыздар. Дагы бир жылды артка таштап, дагы бир убакытты артка таштап, бүгүн дагы жаңы жыл тосуу алдында турабыз. Баарыңыздардын жаңы жылыңыздар менен! Ошону менен кошо алдыдагы койгон тилектин дагы бир ашуусу алдыдагы сессияны жакшы тапшырып, ийгиликтүү жыйынтыктап, кийинки жаңы жылга жакшы жакшы ийгиликтер менен жетишиңерге тилектешпиз. Силерге ден соолук каалайм, окууларыңарда ийгилик болсун, дайыма жаштык, бүгүнкү жаштыктай жадырап, жакшы жакшы ийгиликтерге жетишип, биздин Кыргызстаныбызды келечекте өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошо турган жаштардан болушуңарга ар дайым тилектешпиз. Еще раз спасибо. А теперь мы начнем. Уже 2019 год проходит. И мы не знаем, кто был лучшим в этом году. Ну, самое время, нужно, думаю, выбрать самых лучших, самых позитивных и самых активных студентов этого года. Келиңиздер анда, ардактуу айымдар, мырзалар, 2019 жылдын мыктыларын аныктоого жана дагы аларды сыйлоого убакыт келип жетти деп ойлойбуз. Урматтуу студент достор, байрамыңыздар менен! 2019 жыл, мен ойлойм, ар бириңиздерге жакшы жылдардан болсо керек. Анан биздин тарбия боюнча департамент жаштар комитеттин командасы ушул жыл ичинде ийгиликке жеткен студенттерди эстен чыгарбай, жылдын мыктыларын аныктоо боюнча атайын конкурс жарыялаганбыз. Эми бул комитеттин деңгээлиндеги конкурс. Абдыкадыр Омарович ошол мыкты деп табылгандардын атын атап коелу. Табылгандарга белектерди, ардак грамоталарды тапшырып койгон уруксат этиңиздер. Анан Мен башында айтайын, Азамат Кубанычтан уруксат алдык. Жыл сайын Кыргыз Республикасынын Үмүт стипендиясына окуу жайдан бирден гана студент ээлечү эле, татыктуу болчу эле. Быйыл жетекчибиз өзү киришип, аракетти кылып атып, Кудай буюрса, быйыл эки студентибиз Үмүт стипендиясынын ээси болушту. Бул жакшы сабагы. Анда жылдын мыктыларын аныктоо боюнча 2009 жыл ичинде окууда коомдук маданий өзүнүн активдүүлүгү менен айкаланып, 2019-2020 окуу жылында жылдын мыкты студенти номинациясы менен Мамасалы уулу Нурмухаммед деп табылды. Жылдын мыкты төрагасы, технология колледждин студенти Сагыбай уулу Кылымбек. Жылдын мыкты лидери номинациясынын жеңүүчүсү Жолчуев Илибек. Кибернетика, информацион технология. ВКИТ. Жылдын мыкты кыздар кеңешинин төрайымы Кубатбекова Айтулу. Жылдын мыкты жыл жаңырыгы номинациясынын ээси Мамедимин уулу Кутман Файз. Жылдын мыкты активисти Кыпчакбаев Данияр. Мыкты активист Шарипов Азирет. Ана кол чаптырабыз. Жылдын мыкты старостасы номинациясы Абдыказым кызы Даркайым. Жылдын мыкты старостасы Нурлек кызы. Мыкты староста Кубатбекова Айтулу. Жылдын мыкты старостасы Эркин кызы Эльмара. Мыкты староста Жолчу кызы Кылымбүр. Муратова Канеке, мыкты староста. Бакытбек уулу Баяман. Салиева Азиза Салиевна. Камалдин кызы Нурдияна. Фазылов Сагынбек. 2019 жыл ичинде окууда жана коомдук иш чараларга өзүнүн активдүүлүгү менен айырмалагандыгы үчүн Ош технология университетинин ардак грамотасы менен төмөндөгүлөр сыйлансын. Ардак грамота менен Орозали уулу Бекташ. Кеңешев Бек Кеңешевич. Адылбекова Перизат Адылбековна. Советбек кызы Нурриза. Сатыбаев Арлен Сатыбаевич. Алиев Акимбек Алиевич. Сапарбек уулу Бактыбек. Технологиялык колледж. Алишерова Зульфия. Аз. Дагы грамоталар бар эле, окуу жайдагы мыкты, үлгүлүү жүрүштөр менен айырмаланган биздин студенттер. Технология жана жазыш пайда факультетинин студенти Зулпукаров Сыйлык Зулпукарович Оштунун ата грамотасы менен сыйланат. Бегалиев Нурзаман Бегалиевич. Ол жагы жылдын мыкты аракетчил студенттер булар. Технология жана жазыш пайда факультетинин студенти Топчубаев Максатали. Чолпон Мусабекович, келип койсоңуз жакшы болот эле. Агай, бул жерде Чолпон Өскөнбаев деген жигиттин атынан өзү демини көтөрүп, жылдын мыкты «Алтын үн 2019» номинациясы деген өз номинация дайындап келген экен. 2019 жылдын жыйынтыгы боюнча окуу жайыбыздын коомдук маданий иштерге активдүү катышкандыгы үчүн Капаров Бегалы Оштунун «Алтын үн 2019» номинациясы менен сыйланат дейт. Чолпон эке сааты берет, белеги бар. Жана Оштунун ата грамотасы менен сыйланат. Куттуктайбыз. Сапарбай уулу Бактыбек мырза менен белеги жана ата грамотасы. Урматтуу студенттер, мына биз эми студенттердин арасынан өзүңүздөрдүн тандооңуздар менен мына бүгүн бир топ студенттерге сыйлык тапшырдык. Мен ойлойм, сиздер баардыгыңыздар ушундай сыйлыкка татыктуусуздар. Буюрса, кийинки кечелерде, кийинки майрамдарда дагы көп студенттер ушундай сыйлыктарды алат деген мен ишеничтемин. Сыйлык алган студенттердин баардыгынын сыйлыгы кут болсун. Дагы бир жолу баарыңыздарды майрамыңыздар менен, келаткан жаңы жылыңыздар менен. Рахмат. Азыр Омар Исмекуловго баарыңыздар мына ушул студенттердин катарына туруп, ортолукка туруп, эстеликке сүрөткө түшүп коюңуздар. Эң бактылуу күндөрдөн көз ирмеңдер, тарыхта калыңыздар. Мына ушул студент достордун алган сыйлыктары кут болсун, буюрса, баарыбызга жуккан болсун деген студенттер бир шамга кол чаап коюңуздарчы ушул студенттердин аракети үчүн. Ал эми бул сыйлыктар бир гана студент инсандарга эмес, мен ойлойм, баарыңыздардын жардамыңыздар менен, аракетиңиздер менен мүмкүн болсо, мен ойлойм, эң мыкты студентти алыш үчүн ошол студент. Катардагы группалаштар баардыгы жардам берет. Эң мыкты старт алыш үчүн ошол группанын баардыгы жардам берет. Ошондуктан бул жерде сиздердин дагы эмгегиңиздер чоң. Ал нерсени дагы сөзсүз түрдө эске алып кетиш керек. Сыйлыктар көп болсун. Орун. Всех поздравляем с подарками и, конечно же, с награждениями. А мы продолжаем наш прекрасный, замечательный и просто сказочный вечер. Ну что ж, дорогие друзья, дорогие студенты, мы продолжаем наш вечер. И в начале вечера, знаете, что я хочу сделать с вами? Я люблю множество разминок, множество интерактивных игр, конкурсов. Я хочу с вами поиграть один небольшой интерактивный, как бы сказать, разминочный конкурс. Называется просто «Ладошки», как бы сказать, типа капусты. Давайте все поднимаем обе ручки выше, которые слышат меня. Баардыгыбыз ким мени угуп болсо, эки колду бийик көтөрөбүз. Жаңы жыл келип атат деген жакшы маанайда. Айымдар, мырзалар, ой, аябай кандай сонун. Оң тарап аябай сонун. Еще раз, раз, два, три. Классно. Теперь давайте эту же тематику попробуем с музыкой. Погнали, маэстро. Раз, два, три. Дагы жолу. Раз, два, три. Окшошпойт. Бир, эки, үч. Эми Жок, бүгүнкү кечебизде кыздарыбыз сонун эле кол чабыңыздар. Чындыгы эле, туугандар, Оштунун баардык студенттери бири биринен өткөн сулуу, бири биринен өткөн красавчик, көз тийбесин дейли. Мен эми азыр айымдардын атынан намысты коргогон бир айым, ал эми жигиттердин намысын коргогон бир жигитти чакырам. Баарыңыздар кеңеш туруп чыгарыңыздар, сразу чыгарбаңыздар, анткени айымдар айымдардын тарабын колдоо дейт, ал эми жигиттер жигиттердин тарабын коргош керек. Ким чыгып берет? Жок, кеңешип чыгаргыла баарыңар, кыздар, мүмкүн болсо баарыңар бир бир айымды, жигиттердин атынан чыгып атабыз. Келиңер, атыңар? Абылкасым мырза келип отурат. Айымдардын атынан ким бар? Келесизби? Жок, өз каалоосу менен чыксын, өз каалоосу менен, мен утам деп чыгыш керек. Ким келет? Уа, мына Азамат деген. Айымдардын атынан чыккан кызыбыздын аты Анара. Кызыбыздын көрөрмандары бар, бир кол чаап койгулчу. Абылкасымдын көрөрмандары барбы? Ой, азаматсыздар. Буюрса, мен ойлойм, баарыңыздар келечекте үй бүлө куруп, турмушка чыгасыздар, үйлөнөсүздөр. Ошол убакта үй бүлөнү аял башкарабы же эркек башкарабы деген суроо ушул убакка чейин чечилбей келген суроо бар. Үй бүлөнү ар дайым айымдар башкарат дегендер кол чаап коюңуздарчы. Барбы айым? Башкаргысы келгендер бар экен уже. Жок, үй бүлөнү ар дайым эркек башчы деген кол чаап коюңуздар. Азыр ушул суроого Анар жана Абылкасымдын жардамында жооп табабыз. Баарыңыздардын назарыңыздарды көгүлтүрүп экранга бөлөлү. Экран аркылуу суроо жооп оюн ойнойбуз. Эгерде Анара кызыбыз упайларды көп топтоп жеңүүчү болсо, ар дайым айымдар башкарат деп биз баш ийебиз. Ал эми Абылкасым уткан болсо, ар дайым эркек баш экенин мойнуңарга алышыңар керек. Келиштикпи? Анда баштайбыз. Биринчи суроо, көргөзүп коелу. Мынау кайсыл белгилүү инсан, Абылкасым мырза? Леонардо Ди Каприо. Жок, дагы ойлонолу. Брэд Питт. Брэд Питт, точнобу? Жаңылган жоксуңар. Ал эми аны көрсөтөлү. Брэд Питт болчу, кол чаап коюш керек. Мына, биринчи суроого туура жооп. Кийинки суроо сизге: кайсыл белгилүү инсандын көзү? Брэд Питт, точнобу? Жаңылган жоксуңар. Ал эми аны көрсөтөлү. Бул Михаил Галустян болчу. 1-0. Кийинкисин көрсөтөлү. Эмне деп жазылып турат? Is a capital of Great Britain. Is the capital of Great Britain. Мына жерде эмне деп жазылып турат, Анара? Окуй албайт мына. 2-0. Кийинкисин көрсөтөлү. Кайсыл белгилүү инсандын алтын башы? Барак Обама. Барак Обама, э? Оригинал көрсөтөлү. Чындыгында бул Барак Обама болчу. Мынау кайсыл белгилүү инсандын башы? Путин, точнобу? Эгер туура болгон болсо, сразу 3 упай берем. Оригиналын көрсөтөлү. Дмитрий Медведев болчу. 3-0. Мына Абылкасым окуган, билет. Кийинкисин көрсөтөбүз. Кайсыл белгилүү инсан? Кечээ күнү футбол болду, Эл Классикодо. Криштиану Роналду. Криштиану Роналду. Эң сонун, кайсыл белгилүү актер? 4-0. Жакшы жыйынтык. Кийинкисин көрсөтөбүз. Канча уй турат? Төртөө турат. Канча балык турат? 5-0. Жигиттер, кол чаппаш керек мынакей. Пока что сизде шанс бар. Дагы суроо улантабыз. Кийинкисин көрсөтөлү. Кайсыл белгилүү шаар? Москва. Москва, Кремль. Кайсыл белгилүү район? 6-0. Көчөдө жүргөндө окуш керек ошону. Кийинкисин көрсөтөлү. Кайсыл белгилүү кино? Титаник. «Титаник» киносу. Эң акыркы суроо. Эгер туура тапкан болсо, сразу жыйынтык упай беребиз дагы. Кайсыл белгилүү кино? Билбейт мынакей. 7-0. Жигиттер, ошол жерде мынакей. Айымдар мойнуна алгыла эми. Кыргыз үй бүлөсүндө ар дайым ата бабабызда эркектер башчы болуп келген, мындан кийин дагы эркектер башчы болуп, кол чаап коюңуздар. Эки алып берели. Өзгөчө мына ушул уюштуруу тобунун атынан силерге жакшынакай белектерибиз арналган. Максат, бат баттан алып берели. Биринчи орунду алган Абылкасым мырзага жакшынакай пауэрбанк. Телефонуңуз эч качан өчпөсүн, достор чалганда дайыма жанып болсун. Бул белек болсо, Анара кызыбызга сый урматтап берели. Чоң рахмат, кол чаап коюңуздар, орунга чакыралы. Мен ушул Абылкасым жана Анара кызыбызды чакыргым келип турат да, жеңүүчүлөр, келип коесуздар э. Азыр ушул Абылкасым мырза менен Анара кызыбыз дагы бир жолу кайрылышат. Бүгүнкү кечебизде чындыгында айымдар күчтүү, чын мырзаларды аныктайбыз. Ламбада бийин даярдап турчу. Азыр катарынан бийлеп барабыз. Айымдар Анаранын атына, мырзалар Абылкасымдын атына улашабыз. Узунунан тизилебиз. Даярбызбы? Кеттик анда. Бийлегенче ламбада бий. Улашабыз, улашабыз. Эй! Активдүү, активдүү катышыңыздар. Жигиттер, көпчүлүк баге. Салайын. Стоп, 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 стоп. Караңыздарчы, жигиттер. Катар бузбай туралы. Эми бири-бирибизди карап туралы, бири-бирибизди карап туралы. Уюштурулбаган, эч кимге уюштурулбаган жакшынакай сюрприз болсун, флешмобду уюштуралы. Нукура кыргыз бий, кара жорго бийлеп коюңуздарчы ушул жерде. Биз. Hey! Чу! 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 Бул жака келип алсаңар болот. Эй! Чу! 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 Нече миңдеген кереметти бийлеген кара жорго талайыкта кийин барды билбеген кенен кенен. Азаматсыздар, мына ушундай шаяр отуруңуздар, сулуу отуруңуздар. Мына ушунча чыгып калдык. Эми, урматтуу студент достор, отурмай жок. Бүгүн майрам, баардык нерсени унуталы дагы, баарыңыздарды биринчи бий бөлүмүнө чакыралы. Келиңиздер, майрам кутту болсун. Ну что ж, отлично, дорогие друзья, дорогие студенты, милые дамы и красавчики. Мы начинаем первый танцевальный, мы всех гостей ждем на танцполе. Самое время открывать лично так.